Мына байгесин азыр айтат. Урматтуу туугандар, азыр тыным боло калганда тээ жерде бир Нивада могул жакта шаурма сатылып жатат дейт. Кичине курсагыңарды тойгузуп алсаңыздар да болот ошол жактан. Бара калып эми. Атайын келгенден кийин ач калгандарыңар болуп кетсе. Бизде эми өзүңүздөр билесиздер, судьялар, калыстар тобу баарын карап атат, жаңылып жазгандарыма айтып коет, мен болсом жерден айтып коем. Аркы бетине келип калды, үч айлампа. Бул жерде жорголоп момундай таза алып барышы оңой эмес. Көрүп атасыздар, жорго жаңылат, жазбай койбойт. Себеби ылдамдык өйдө болгондо жаңылып кетет. Могул жерде баары топ баратат. Бул жерде жөн эле жылкылар эмес, могунун баары былтыр чабылган кунан жоргого. Баары ар кайсы жактан алдыдан келген жорголор бар. Бул жерде Алтай деген жылкы Чолпон Атада Жайлообеков Чубак дайындаган. Ал Чолпон Атада бир канча жолу уткан. Барчын деген жылкы бар, Элдияр жылкы заводунуку. Ал болсо ушул бизден уткан, дагы бир канча жолу ар кайсы жактан уткан. Былтыр эң көп ошо байге уткан жорголордун бири. Андан сырткары Усуповдун агабыздын көк жоргосу кетип бара жатат. Былтыр кунанда ушул жерде күзүндө болгон ат чабыш оюндарында алдыда келген. Эми таш түз талайынан көрөбүз. Салбурунчулар, мына момундан кийин бир аз токтоло калалычы, бир 10 мүнөт, э. Салбурунчулар, ай, эмне болуп атасыңар, эй, айланайын, салбурунчулар? Жарышып кеттиңерби? Угуп атасыңарбы, салбурунчулар? Бери көңүл буруп койсоңуздар, тынчыраак болсоңуздар, анан бир оюн көрсөтүп койгулачы, бир эле 10 мүнөттүк, 15 мүнөттүк. Ушул неме бүткөндөн кийин жорголор келе жатат. Салбурун, аттарга урунасыңар. Абайласаңыздар, балдар, жигиттер, ким чаап атат? Алдыда Алтай келатат. Мына Жайлообек Чубак дайындаптыр. Алдыда Алтай келатат. Дагы жанында бир жорго келатат. Эми булар үч круг. Ай, лайк келатат. Баары эле чогуу, Барчын кичине арткара кармап келе жатат. Баары эле чогуу. Эмне деген жорго? Эмне деген керемет? Ар кайсы сындарга бири чоң, бири кичине, бири тууралчын, бири ичке, бири таза эле Америкадан келген, бири Элдияр. Биз Россияныкы же Американыкы деп айтканыбыз өзү туура эмес, туугандар. Себеби Кыргызстанга келгенден кийин ал кыргыздын жоргосу, жалгыз кыргыздын жоргосу. Себеби аны кыргыздын жигиттери дайындап, кыргыздын жигиттери багып, ушундай эң ылдам, муну орусча айтканда средний дистанция деп коет. Средний дистанция бул убийственный дистанция дейт экен, себеби аябай катуу жүрөт, аябай катуу жүрөт. Мына ошого дайындаган кыргыздын жигиттери. Демек, ээлери кыргыз, дайындаган кыргыз, бул кыргыздын канаттары. Ат чапкан жигиттерге да кол чаап койбойт. Биздин бир эле немебиз бар да, кол чапканда карайбыз анан. Жана акча бергендерге миң мертебе рахмат. Кол чапканда коюп атабыз. Кол чаап турсаңыздар, элдер. Кайсы жаңылды? Айта кетчү дагы бир нерсе бар да. Балерина жаңылды. Бул эми район аралык, Ысык Көлдө беш район жана Замир агабыз айтып кетти. Беш район, беш ат чабыш өткөрөт жылына. Башында шерный ат чабыш деп койчубуз. Анан шерный ат чабышты илгери билесиңер. Жайлоого чыкканда, кыштоодо болгондо шерне жешчү да, э. Анан ошо күн аз, күн жаз, эт аз, арык болгонуна карабай, Тоң району байге жагынан, уюштуруучулугу жагынан ошол дайыма оюн баштап, аябай мыкты өткөрүп берет да, мыкты өткөрүп берет. Буга ошол ичиңен ыраазы болосуң, сүйүнөсүң. Тоң районунун жетекчилигине, Тоң районунун Тоң Күнчыгыш айыл өкмөтүнүн жетекчилигине жана ошону уюштурган жигиттерге бир кол чабуулар болсунчу. Кол чаап коюңуздарчы. Мен да тамададан беш бетер эле кол чап, кол чап деп эле калдым. Мага эмес. Бу жигиттерибизге, биздин Тоң районунун жигиттерине. Шеринен айтканым жөн эмес. Себеби кээ бир райондор аргы эле кошоюп койгондой кылат да. Бир аз эле тиги акча коюп туруп өткөргөндөр да болуп кетип атат. Кээде шернени жейт дагы дегендей болуп өтпөй калып атат. Кээ бир айылдарда, райондордо ат чабыш. Эми мындан ары жакшы каалоо тилек кылып, ушул ынтымагыбызды дагы улап, семиз койдон союп, күз күркүрөгөн мезгилде оюндарын өткөрүп, ар кимибиз шернебизден кутулуп турсак, жакшы эле болот эле да. Ошол туура болот эле. Бул себеби кыргыздын атын, кыргыздын жоргосун, кыргыздын күлүгүн өнүктүрүү болуп эсептелет да. Ушуну суранып кетет элем баарынан. Бизде, өзүңүздөр билесиздер, көп пансионаттар жок, катыша албайт. Көп ушул бизнесмендерибиз деле чакталуу Тоң районунда. Бирок ага карабайт. Баары кошулат, изденет, табат. Кошо иштешкен жигиттерди жардам берип, ошо суранышып, спонсор кылышат. Ошол спонсорлорубузга да рахмат. Алдыда келататкан Алтай. Алдыда келатат, экинчи бара жаткан ар жагында номери көрүнбөй калды. Экинчи бара жаткан Айлайк алдыда баратат. Тоңдоку Айлайк. Куйругун тегереткенде эле бүттү деп кой. Аргымакты арыктап, жолго таштап кетпеген азаматты Бул акыркысы, э? Я. Карып деп журтка таштап кетпегин деген да сөз бар эмеспи бизде? Бирок ошол кыргыздын дагы ар жагында дайыма сөзү бар. Аргымакты арыктап, жолго таштап кетпегин деген, аргымак тыңып жал бүтөр, азамат тыңып бал бүтөр дейт. Баарыңыздарга мына жол өтүп, ушундай жорго күлүктөрдү күтүшүңөрдү Кудайдан тилейм. Көп бололу, бар бололу, көп бололу, туугандар. Көп түпүрсө көл. Мына ушул оюндун баары көп түпүрүлбөй, мындай көл болгондон өтөдү. Биринчи Алтай, Чолпон Атада бир канча жолу алдыда келген жылкы. Экинчи Айлайк, былтыр ушул жер оюндарда чабылып, байгели орундарда былтыр Тоңдо биринчи келген жылкы. Үчүнчү кетип бараткан жылкы кайсысы болуп калды? Барчын дейин десең, алып албай калды. Эми үчүнчү келгенде айтам, номери көрүнбөй калыптыр алып аланыкы. Үчүнчү жоргону карасаң, таштап. Эй, Оттуктун жоргосу дейт, Оттуктун. Бу акыркысы. Бул жана салбуронду көрсөтүп бергиле дедик эле, жана Алмаз атайын Кыргызстанда улуттук спорттун ошол департаментинин жетекчиси келиптир эле, ошо менен кетиптир. Биз эми бизге жооп болбогондон кийин жоргону эле өткөрө берели, э? Убакыт туталы. Бул балдарды чапканды кичине четтетип койгулачы, жигиттер, күлүктөр. Четтегиле, четтей койгула. Чоң жоргону анан шыдыра эле кармап дайындай бериңиздерчи. Байге тапшыргыча чоң жорго өтүп кетсин. Бу таңдан бери туруш да оңой эмес, бирок сиздерге туруп бергениңиздерге, сиздер көрүп бергениңиздерге чоң ыраазычылык. Алдыда келатканы кайсыл алдыга кетип калды? А, Айлайк кетип калды, э? Тиги экинчи келаткан кайсы жылкы жаңылып кетти, оңолду. Жорго жаңылбай, жорголобойт, жаңылат. Кайра түзөлөт, бирок өзүнүн меркеми бар. Аны бул жерде Рахман баатыр деген башкы калуусубуз бар, ошол чечет, ошонун колу гана чечет. Рахмат калыстарга, сиздердин ушундай оор калыстык кызмат кылып бергениңиздерге чоң рахмат. Калыстарга бир кол чабуулар болсончу. Атаң көр, тойго барып атып эле кол чабуулар, кол чабуулар эле деп калдым. Сиздерге менден кол чабуулар миң сиздерге. Эмне, бүттү, бүтүп кетти. Дагы бир круг барбы? I like! Болду эле. О, атаң көр, кайран балам. Молодец! Тынчтык аба, байгеңиз кут болсун, биринчи келди. Алтайды карап койгулачы. Алтайдын келгенине карагыла, боюн карагыла, кичинекей эле, бирок экинчи келди. Былтыр чемпион болгон. Жакшы, жакшы, жакшы. Үчүнчү келген кайсы жактын жоргосу элек? Номеруң гана ой, алам. Ой, бул кайсы жактын жоргосу? Канча байге бар? Чү, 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 чү! Эй! Чү, эй! Эй! Теппе! Баскактап кетпедиби деп атпайбы калыстар, алдап аламай. Деп коет дейт баягы жерден. Эми эмкиде балаң байгедесиң, азыр да байгедесиң, бирок жоргосу туура эмес болуп калды дейт калыстар. Эмкиде жакшы дайындасаң, алдыда келесиң. Тайдай сунун карагылачы, кулундай сунун карагылачы. Бирок келди. Үч эле байге.